Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы, силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы, силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы, силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы, силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы, силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп. Издеп аткан эжекелериме чоң рахмат, баары жакшы. Силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноо, жашоодо мындан дагы чоң, чоң, чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы. Силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң, чоң, чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы. Силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени жакшы көргөн, мени сүйгөн. Баарыңарга рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң, чоң, чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный. Менин Кыргызстандагы эжекелериме чоң рахмат. Түнү менен уктабастан группада мени издеп, мени сурап, ким Перизат менен сүйлөштү, состояниясы кандай деп издеп аткан эжекелериме чоң рахмат. Баары жакшы. Силердин колдооңорду, сүйүүңөрдү баарын сезип жатам. Баарыңардын СМСиңерди ачып, баарыңарга жооп жаза албаймын, ага капа болбоңуздар. Бирок силер бар, мен бармын, силердин колдооңор бар, мен бармын. Мындай кичинекей сыноого мен эч качан сынбаймын. Менин артымда өтө көп адам турат, мени рахмат. Бул кичинекей эле сыноого, жашоодо мындан дагы чоң, чоң, чоң сыноолор болот. Ошол маалда дагы Кудайым, силердей адамдар менин касымда, менин жанымда болгонун өтө каалаймын. Кыжаалат болбогула, менин душевный.